Кыргыз жазма адабиятынын көч баштоочусу, жазма акын Молдонияз. Молдонияз кыргыз жазмасынын башаты. Ошол Молдонияздын үч кол китеби азыр биздин фондуда бар. Ошонун бири мынау биринчи, мынау кол китеп деп коебуз. Мына өзү мындай кылып жасаган, мына сырты. Сыртын дагы өзү жасаганбы? Өзү жасаган, кайыш. Мына сырты кайыш, а ичиндеги жазуусу мына араб тамгасында, мына араб тамгасында, бирок кыргыз жазмасы, жазуу сөзү. Мында мынау бир сап турат го, мынау кара сөздөй эле жазылган. Ушул бир саптын ичинде эки же үч строк. Сап. Сап, ырдын сабы бар ошол жерде. Бул ыр экен, э? Ыр, бул ыр менен жазылган. Санат деген ыр да. Молдонияз таланттуу акын гана эмес, 19-кылымдагы зор гуманист, философ, тарыхчы жана саякатчы болгон.